Байке, мақтауын орнына сұрау бербейлі, мақтауыны кейін қылауыз байке. Жаштардан сұрау. Манилі сұрау, протокол бойынша сұрау, манилі сұрау. Жаштардан сұрау алыңыздар, жаштардан. Жаштардан сұрау алыңыздар, мақтағанды кейін мақтайсыздар. Ақсақалдар сөзін қоспайды бұлар. Мындай қылғыла. Бүтөлі уже сұрау көбейіп. Ақырқы сұрау, рұқсат болса Садыр Нұрғожаевич, ақырқы сұрау. Микрофон. Siz бересіз бе? Саламатсыз бе? Келгеніңізге чоң рахмат. Азыр интернетте тарап жатат. Айрықша тажик басылмалары таратып жатат. Борық бойынша 24-27 жылқы протокол бойынша келишим болуптур деп. Ушул келишимдин ал жакта Борух Анкилов эмес экен. Дейлеке бул таптакыр пайдасы жок. Бул айтылып жаткан сөздөр канчалык чындык? Кыргызстан тарап протоколду качан жарыялайт? Анан экинчиден бул жерде жалаң эле мамлекеттик каналдарга тартууга уруксат берилип жатат. Эмнеге мынчалык запрет жатасыздар? Эмне жаштырып атасыздар? Үчүнчүдөн, азыр биз Испанадан келдик, келгенге чейин жолмо-жол спецназ, милиция бардыгы тизилген. Эмнеге бийликтегилерди кайтарыш үчүн? Ушинтип максатты кайтарбайсыздарбы? Туура! Ушинтип арканды кайтарбайсыздарбы? Ушинтип кайтарбайсыздарбы? Анан да кошумчалап азыр ушунчу болгон жерлерде эле сиздер билип калыңыздар, балким бул жакта Тажикстан менен чектешкен ак суу айылдары бар, андан ары көк таш айылдары бар. Ошолордун баарын да эске алсаңыздар, чоң рахмат. Протокол бойынша. Берин, элге бериң, элге берип коюң, Hurmatlining bundayda Tojikistonning официалдуу бийлиги эч качан азыр Борух Анкилов эмес деп айта элек. Аларда да биздики окшогон эле фейктер бар. Аларда да оппозициясы бар. Аларда да ушундай бударажт эткен күчтөрү бар. Мынакей кечөгүнү эле сүйлөштү. Борухка жолду биз Баткенге тиешелүү деп көргөзүп берип атабыз. Кыргызстандыкы деп. Тоонун түбүнөн 3 километр, 2 километр, 9 метр деп